Ховачылар, лайкты басыңыздар эми, достор. Хова издеп жүргөндөргө мына эки хова келип калды, достор. Экөө тең бир адамдык экен, бирок мунусун эми сатылбайт деп атат. Если мындай келишип калып, бирөө жактырып келишип калса дейт, сүйлөшө беребиз дейт. Бирок основной мына сатылат экен. Мунун чыгарылган жылы 2013 экен, достор. Мунун болор баасыны 2 миллион сурап атат. Анан миллиондук машина берип туруп, доплата кылып берсеңиздер да болот экен. Же болбосо ошол 2008 GX болсо сунуштасаңыздар, ошого дагы обмен каралат экен. Кыскасы, бул, достор, коробка привозной басылыптыр. 371 мотор басылыптыр, достор. Коробка дагы басылыптыр, мотор дагы 371 дейт. Автономкалары бар экен. Баллон, ал баллондору жакшы абалда деп атат, достор, мына. Баллон жакшы, рамалары таза. Кыскасы, рейске даяр дейт. Келсиндер дагы көрсүндөр дейт. Мына рамдарын караңыздар, рессорлорду караңыздар. Документти сразу өткөрүп берем деп атат. Баткен өзүнөн көрсөңүздөр болот. Ушул хованы көрүңүздөр. А бирок мынасы жаңы экен, наркысы 2020 экен жылычы. Мына. Салонду бир көрөйлүчү, а? Бисмилла. Канча метр? Эшигинин ручкасына чейин эле 2 метр окшойт. Чыгып бери салондорун көрсөтүп койчу. Поликтерди кара, камрилерин баягы кожа поликтерден салып коюптур го. Салондору деле мына спальныйлери бар, достор, а? Автономкалары иштейт экен. А так положение жок экен да, рейске даяр деп атат. Ушул хованы көрүңүздөр. Эми азыр көп нерсени айтып берейин десем, уже өзүңүздөр түшүнүп болдуңуздар окшойт, а? Ховаларды бир сере көрүп туруп элечи. Биз бир бир эле айтып коелу, калганын эсинен чаласыздар дагы сүйлөшөсүздөр. Же болбосо живой келип көрүп туруп соодалашсаңыздар, мына 2 миллионго коюп койду. Мына лобойлор деле таза экен, караңыздар. Лобойлору таза. Даяр да, кыскасы, чалыңыздарчы.